Assalamu алейкум туугандар. Сонун жаңылык. Кызмат саякат умра компаниясы жана баарыбыз билгендей Тез Кабар медиа компаниясы биригип сонун умра зыяратын уюштурду. Умрага бара турган жол жоболорун жана өзгөчөлүктөрүн кененирээк өз адистеринен сурайлы. Кеттик. Assalamu алейкум. Жакшысыздарбы? Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Келдиңизби? Келдик, аман эсен. Өзүңүздөр жакшысыздарбы? Жакшы. Туугандар, дал ушул умра зыяратын уюштуруучулары ушул байкелерибиз болот. Кызмат саякат умра компаниясынын мыкты ажы башчысы Миржалал байкебиз жана ошондой эле баарыбыз билгендей Тез Кабар каналынын өкүлү, Бишкектеги өкүлү Абдулбасит байкебиз. Кош келипсиздер. Алла разы болсун. Чоң рахмат. Элдер сурап аткан суроолорду сиздерден сураганы, кененирээк маалымат алганы келдик. Миржалал байке, айтсаңыз, башка компаниялардан айырмасы кандай? Биздин башка компаниялардан айырмачылыгыбыз биз өзүбүздүн мейманканаларыбыздын жакындыгы менен айырмаланып турабыз. Мадина шаарында, ошол Мадина шаарынын пайгамбарыбыздын мечитине өзүбүздүн гостиницаларыбыз, мейманканаларыбыз жанаша. Андан кийин Мекке шаарында дагы эң жакын гостиницаларды, мейманканаларды алганбыз. Иншалла кызматка даярбыз, Кудай кааласа. Анан кээ бир компаниялардан билебиз, тамак аш каралган эмес да. Сиздердикинен билишимче тамак аш да каралган. Ооба, албетте бизде биринчи ошол тамак ашты караганбыз. Швед стол түрүндө эртең мененки кечинки тамактарыбыз каралган. Ал жака баргандан кийин эч кандай тамак издеп, тамак менен убара болбойт, бүт шарттарды түзгөнбүз тамак аш жөнүндө. Эң башкысы барган зыяратчыларыбыз ибадат менен, жакшы амалдар менен гана алек болот экен да. Ооба, бүт шарттарды түзгөнбүз, бүт мүмкүнчүлүктөрдү түзгөнбүз. Болгону биздин ажыларыбыз, умрачыларыбыз ошол шарттардын негизинде жамаат менен бирге ибадат кылуу гана кылат аларга. Машалла, Алла разы болсун. Иншалла. Абдулбасит байке, эми сизден сурайын, Тез Кабар кызматы ошол зыяратта кандай кызмат кылат? Ассаламу алейкум. Урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Биз буюрса кызмат саякат умра компаниясы менен Тез Кабар медиа компаниясы буюрса ушул умра сапарын уюштурдук элек. Ошон үчүн биздин кызмат буюрса ата-энеңиздер жөнөтөсүздөрбү, тууганыңыздар жөнөтөсүздөрбү, же өзүңүздөр барасыздарбы, буюрса бул жерден чыккандан баштап ошол умра зыяраты бүткөнгө чейинки ар бир амалды, ар бир мечитти, ар бир зыярат кыла турган жердин баарына чагылдырып, бул Миржалал устаз менен чогуу сиздерге түшүндүрүп, өзүңүздөрдүн да эсиңизде калат. Жана көрүүчүлөр же болбосо үйдө сапарга жөнөтүп, аман эсен келсин экен деп күтүп турган бала чакасы деле көрүп буюрса, ошол нерсени көрсөтүп жеткирип берип турабыз буюрса. Алла разы болсун, жаратканым кызматыңыздарды кабыл кылсын. Анан 50дөн ашык адам катталды, э? Ооба. Анан учуу күнү канча? Дагы канча күн калды? Дагы 12-синде иншалла учуп кетебиз. Кызмат саякат медиа компаниясы менен биргеликте чогуу уюштуруп атабыз. Сиздер уюштурган умра зыяраты кайсыл күнү учат жана канча орун бар? Иншалла 50дөй орунубуз толду. Калган орундарда чектелүү эле орундар калды. Кудай кааласа, кызмат саякат компаниясы Тез Кабар медиасы менен кошо иншалла 12-синде учуп кетебиз. Кудай кааласа 14 күндүк сапарыбыз улантабыз. 14 күндүк сапар. Туугандар, орундар аз калыптыр, ченелүү, демек жетишип калыңыздар. Абдулбасит байке, сиз өзүңүз каттоодон өттүңүзбү? Мен каттоого мына бүгүн атайын ушул катталып коеюн деп келдим эле. Дастан байкелер дагы келип калыптыр. Ошого азыр паспортумду ала келгем. Буюрса бул жерде мына байкебиз. Салам алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Мен дагы каттап коесам да, буюрса. Сиз анда отура бериңиз. Тез Кабар компаниясынын өкүлү катталып бүткүчөктү. Мен сиздерге бул жердин адресин айтып кетейин. Туугандар, дарегибиз Ахунбаева 141, башкача айтканда Ахунбаева Душанбинка көчөсүндө, шаарыбыздын эң ыңгайлуу жеринде жайгашкан. Туугандар, анда эмесе маегибизди улантабыз. Миржалал байке, бул Борбордогу кеңсеңиздер экен. Региондогулар сиздер менен кантип байланышат же региондо да сиздердин филиалдарыңыздар барбы? Ооба, ар бир региондо өзүбүздүн филиалдарыбыз бар. Ал жерде өзүбүздүн өкүлдөрүбүз бар. Эгер биз менен байланыша турган болсо, алар менен сүйлөшүү жолдоруну ал жактагы өкүлдөрүбүз аткара берет иншалла. Демек туугандар, бул жердеги 2 номерге кайрыласыздар дагы сиздерге кененирээк маалыматтарды беришет адистер. Туугандар, айта кете турган нерсе, жана устаз айткандай, болгон 12-октябрь учуп кетебиз. Күндөр да саналуу, орундар да саналуу калды. Андыктан жетишип калыңыздар. Буюрса, кызмат саякат умра компаниясы менен Тез Кабар медиа компаниясы менен буюрса өтө кызыктуу умра сапары болмокчу. Ошондуктан өткөрүп жибербеңиздер бул шансты.
жаратканым эң башкысы кабыл кылсын. Бул кызмат саякат умра фирмасынын бир эле Кыргызстанда эмес, башка да өлкөлөрдө филиалдары бар деп уктук. Биз кызмат саякат компаниясы эл аралык компания. Бүт көпчүлүк 30 мамлекетте өзүбүздүн филиалдарыбыз бар. Бул Кыргызстанда да ошол кызмат саякат компаниясы бир канча жылдан бери ажыларыбызды, умрачыларыбызды умра ибадатын кылдырып келатабыз. Машалла, Алла разы болсун. Туугандар, бул компания тарыхы кенен болгон үчүн жана тажрыйбасы мол болгон үчүн Умрада дагы, Мекке, Медина шаарында дагы эң жакшы сапаттуу мейманканаларда жана эң сапаттуу ибадат кылганга жардам берет. Алла разы болсун. Миржабал байке, сиздердин компанияңыздардын артыкчылыктары жана сервистери кандай? Биздин компаниянын мейманканалары өтө ыңгайлуу, жада өтө ыңгайлуу райондордо жайгашкан. Ошондой эле мейманканаларыбыздын чоңдугу менен, мечитинин чоңдугу, ашканасынын чоңдугу менен башка мейманканалардан айырмаланып турат. Ошол 14 күн сапардын ичинде 4 жолу умра аткаруу биздин пакетте каралган ошол нерсе, жана ошондой эле өзүбүздүн ашканабыздагы тамак аштарыбыз 10 түрдүү тамак аш швед стол түрүндө умрачыларыбызга берилген. Анан ошо умра барган туугандарыбызга кандайдыр бир мындай заманбап бир технология менен да колдонобуз дедиңиздер эле. Ооба, бизде гид аппараттарыбыз бар. Мисалы, ажы башыбызда микрофон болот. Ал микрофондун ар бир кишинде өзүнүн наушниктери болот, рациялары болот. Ошолор аркылуу ажы башынын айтып аткан дуаларыны, айтып аткан лекцияларыны, баяндарыны алар ошол наушник аркылуу эле угуп кете беришет. Ошол дуалардын, ошол рациялардын жардамы менен аткара берет амалдарыны. Алла разы болсун. Демек, ар бир адамга өзгөчө көңүл бурулат. Албетте, албетте иншалла. Алла разы болсун. Бул устазыбыз өзү жаш көрүнүшү мүмкүн, бирок 5-6 жылдык тажрыйбасы бар. Мындайча айтканда, билесиздер, умра сапарында 2-3 эл адам эмес, ал жерде 50-60, 100гө чейин адам болот. Ошондуктан ар бир адамдын камын билген, ал жердеги майда нюанстарга чейин көңүл бурган, жана өздөрү да айтып тургандай, кызмат саякат мыкты кызмат, толук ибадат дегендей, буюрса ар бириңиздин ибадатыңыздарды толук болушуна буюрса ушул компания жардам берет. Жана сөзсүз түрдө эле компания эле ибадат кылат экен эмес, балким ар бирибиз ушул компаниянын айтканын кылып барып келсек, буюрса эң мыкты ибадат кылабыз деп үмүттөмүн. Андыктан орундар бар, номерлерге чалыңыздар. Буюрса, Дастан Таксыр, сизге дагы чоң рахмат. Алла разы болсун. Анан айта кете турган нерсе, баягы устаз айткандай эле, башка региондордогу филиалдарына билиш үчүн, башка региондордо болсоңуздар, экрандагы номерлерге чалыңыздар. Булар сиздерди деп ошол компания эмелери менен, өкүлчүлүктөр менен байланыштырат. Туугандар, ошол умра саякатын көрүүгө жана ошондой эле умрага биз дагы барып калсак кандай амалдарды аткарышыбыз керек деген маалыматтарды алыш үчүн сиздер да Тез Кабар каналына катталып коюңуздар. Абдулбасит байкебиз сонун ибадат сапарын чагылдырып берет. Ооба. Жана да бул Дастан байкебиз Дастан Медиа деп Instagram каналына да катталып коюңуздар, биздин Тез Кабардын көрүүчүлөрү. Жана буюрса Тез Кабарга эгер катталсаңыздар, туугандарыңыздар барабы, башкалар барабы, буюрса баарын көрүп, алардын дуа саламдарын баарын сиздерге чагылдырып көрсөтүп берип турабыз. Алла разы болсун. Бул биринчи жол эмес, бир нече компаниялар менен барып келгенбиз, бирок алдыда дагы буюрса кызмат саякат менен буюрса кызматташабыз. Аны үчүн сиздер каналга катталып, маалымат алып туруңуздар. Барыңыздар жакшы билгендей эле, Тез Кабар медиа компаниясы жакшылыктын жарчысы, буюрса сиздерге дайыма позитивный, жакшы, сооптуу амалдарды, жакшы кабарларды сиздерге буюрса жеткирүүгө аракет кылабыз. Алла разы болсун. Жаратканыбыз ошол ибадат сапарыңыздарды кабыл кылсын. Амин. Алла разы болсун. Айтканыңыз келсин. Алла разы болсун. Биз менен жүрүңүз, Дастан Таксыр. Кудай буйрса барабыз. Алла разы болсун. Жакында эле мына үйлөнүү үлпөт тоюңуз болду. Кушбоо бек болсун. Сиз дагы ушу эфирде куттуктап коеюн. Тез Кабар медиа компаниясынын атынан буюрса сизге өзүбүздүн белегибиз бар, буюрса ал белекти дагы иншалла өзүңүздөргө Алла разы болсун. эме болуп коебуз. Сөзбөй кармалды.